гражданский соттор болуп, ошо имаратты дагы биз жоголуп кетти деп айтсак болот. Департамент авиация деген бар эле. Аерде бизде тик учагыбыз бар эле. Департамент авиация бүгүнкү күндө 66 миллион сом карыз болуп, ал дагы толугу менен банкрот болуп, соттон сот болуп, ишин аткара албай уже катардан чыгып кетти. Башка ишканалар толук убутка болуп кеткен. Анан биз ошото алып аябай көп күч аракеттерди жумшадык. Азыр Кудай буйруса жылдын аягына Южный центрыбыз толук карыздарын жаап, Кудай буйруса 6 миллион, 6,5 миллион прибыль менен чыгабыз деп үмүттөнүп отурушат. Талас курулуш ишканабыз 4 миллиондой прибыльди берем деп отурат. Жалал-Абад курулуш ишканабыз 2 миллион прибыльди берем деп отурат. Адан тышкары бизде тигүүчү швейный цехыбыз бар. Алар дагы мен келген убакта болгону 3 адам калган экен, толук талкаланып, суук иштей турган адамдар жок, заказдары жок болуп, уже биз закуп кылып туруп, жалпы жаңы пожарный техниканы жана жаңы боптор менен пожарный кызматкерлерди толугу менен камсыздандырып деп үмүттөнүп турабыз. Тапкан акчасынын эсебинен азыр жаңы швейный машиналарды алып атышат. Алардын специализациясы бул спецодежда тикмей, бунун баарын бюджеттен кошумча акча сурабай, өзүбүздүн ички реформа менен, өзүбүздүн учет контролду күчөтүү боюнча, ГСМдин учет контролу боюнча аларды күчөтүп, финансовый состоянияны текшерүү, болгон техникаларды туура пайдалануу жагынан биз аябай аракеттер жүргүздүк. Бизде почти бир 50% жогору пайдасын алып келди. Адан тышкары биз аябай эл аралык уюмдар менен ишти баштадык. Техникалардын каражаты толугу менен грантовый акчага тийди. Азыркы күндө биз тендерди өткөзүп 58 пожарный техниканы алып атабыз. Ал поставкалар башталды. Декабрь айында толугу менен февралдын айына чейин биз алып бүтөбүз деп ойлойбуз. Ал дагы толук грантовый акчага бизге келип атат. Биздин президентибиздин мындай түзмө-түз тапшырмасы менен биз 21-жылы мен керектүү кагаздарды даярдап өкмөткө сунуштап бердим. Акылбек Усанбекович аны 22-жылдын бюджетине киргизди. Кудай буйруса биздин военнослужащийлерибиз 22-жылдан баштап айлыгы 50% көбөйөт. Обек Эргешевичтин демилгеси менен 2014-жылдан бери көтөрүлбөй келе жаткан аскер кызматкерлеринин айлык маянасын көтөрүү бирден бир негизги максат болуп, быйыл 2022-жылдын 1-январынан тартып аскер кызматкерлеринин айлык маянасы көтөрүлөт. 2020-жылы министрибиз Обек Эргешевич Ажикеев кызматка дайындалганда жалпысынан 2017-жылдан бери келе жаткан 103 миллион сомдук кредитордук карыздар бар эле. Обек Эргешевич эң биринчилерден болуп, ошол карыздарды кутулууга өзүнүн салымын кошту. Бул жалпы өкмөттүн аракети жана президенттин берген саясий тапшырмасы. Мен ойлойм, бирде ошо биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич биздин жашоо шартыбызды көтөргөнгө аябай көп көңүл буруп, өзгөчө көзөмөлүн алып ишин алып барып атат. Ошого жараша биздин өкмөтүбүз дагы президентибиздин тапшырмасын аткарганга аракеттенип, ушундай биздин сунуштарыбызды колдоп кетип атат. 2022-жылы келип аткан пожарный техникалардан сырткары дагы алабыз деп ойлоп атабыз, пландаштырып. Россия мамлекети 20 миллион сомдук жардам беребиз деп убадасын берип турат. Кудай буйруса ал ишке ашып калса, аяктан дагы аябай көп санда пожарный техникалар келет. Тик учак келет. Адан тышкары бизде Кытай эли дагы чоң жардамды көргөзгөнгө аракетин жүргүзүп, алардын жардамы менен дагы жылдын аягына чейин аябай көп сандуу техникалар бул жака келет. Министр Обек Ажикеев ошо Кытай Эл Республикасынын бияктагы элчиси менен жолукканда, алар толук ынандырып кетти. Уже баягы баштапкы этабы уже башталып калды. Анан Кудай буйруса 22-жылы ошо техникалар да келмекчи да. Адан тышкары өзүбүздүн ишканаларыбыз бар. Бул водолазный ишканабыз бар, альпинистский подразделениябыз бар. Жана ошо шахтерлордун коопсуздугун карай турган ГСС горно-спасательный службабыз бар, химико-радиологический службабыз бар. Аларды дагы биз ойлоп атабыз, 2022-жылга толук жаңылатып, жаңы оборудование алып берип, материально-технический базасын жогорулатабыз деп ойлоп атабыз. Инсарак деген эл аралык спасательный служба бар. Бул элитный подразделение кайсы мамлекетте болбосун
кырсык. Ошол жака ошо элита Инсарак спасательный службасы барып ошол жерге катышып ошо түзмө-түз өзүнүн жумушун аткарат. Мындай службалар аябай күчтүү мамлекеттерде бар. Мисалы айтсак, Японияда, Россияда, Турцияда жана башка мамлекеттерде. Бүгүнкү күндө ал службабыз бизде жок эле. Инсарак службасына кириш үчүн жөндөн-жөн ар каалаган мамлекет кире албайт. Бир күчтүү мамлекет ошого кепилдигин бере турган мамлекет болуш керек. Кечеки жагында биз Турцияга бардык. Турцияда өзүбүздүн коллегаларыбыз менен жолугуп, ушул суроолор менен карашканда алар толугу менен бизди колдоп, ошо Инсарак эл аралык службага силерге биз кепилдик берип, толугу менен жардам беребиз деп айтып кетишти. Ал тууралуу биз келишимди түздүк. Кудай буйрса, мына 2022-жылы ошо Инсарак службасы түзүлсө, ал служба жалпы спасательный службанын да деңгээлин кыйла бир нече уровеньге көтөрүп чыгат деп ойлоп атабыз. Азыркы ситуацияда азыркы сүйлөшүү жолубузду курчутулбаш үчүн пока бир күн, 2 күн тынчтанып туралы, контролду колубуздан чыгарбайлы, зорго сүйлөштүрүп, азыркы ситуацияга биз алып келдик. Мына өзүңөр угуп атасыңар, бир дагы даңгылдаган жок, бир дагы атышуу болгон жок, бир дагы крупный масштабный бир боевой действие болгон жок. Могу ситуацияны кичине азмаздан парды азайтып түшүрөлү. Баткен окуясында биздин министрлик аябай активдүү катышып, өзүнүн жумушун жогору деңгээлде көргөздү. Бул мен биринчи ирет өзүбүздүн кызматкерлерибизди белгилеп кетсем болот. Алардын так иш алып баруусу, алардын ошо ишке берилип түнүгүн иштегенине күбө болуп көрүп жүрдүм. Ошо биринчи күндөн баштап ошо Баткен окуясында мен ошо Баткенде болуп, ошол жерде өзүм түзмө-түз башкаруу жумуштарын жүргүзүп аттым. Гуманитарный жүктөрдү кабыл алып, аларды жеткизип аттык. Бир сутканын ичинде биз 30 000 адамдан ашыкча эвакуациялар жүргүзүп, Баткенге жайгаштырдык. Убагында тамак аш менен камсыздандырып, медициналык кызматты дагы аларга жүргүздүк. Ошол окуяга биз эл аралык уюмдарды дагы тартып алып барып көргөзүп, алардын дагы жардамын биз жакшы көрдүк. Андан тышкары гуманитарный жардам биздин элибиз ушунчалык уюмдаш болуп, ошол гуманитарный жардамдарды биз даже алып таркатканга үлгүрбөй калбаттык. Бирок аны таркатаар менен калып кеткен элдер, тамак ашы калып кеткен элдер ушунчалык кыргыз элине рахматын айтып, эми ошо Баткен окуясы бизде аныгы көргөздү канчалык биздин кыргыз элибиз ынтымак болуп, кыйынчылык болгондо бир кол, бир муштум болуп жардам көргөзгөнүбүздүн белгиси болуп көрүндү деп ойлоймун.